Алло, салам алейкум. СНИЛС жасайсыңарбы, байке? Ким бул? Канчага жасайсыңар? СНИЛС 1000 болот. Канча күндө даяр болот? Где-то 2-3 рабочий күн. Макул, мейли, рахмат. Салам, достор! Эгерде 1000 рубль чөнтөктө калсын десеңиз, анда СНИЛСты бекер жасатыңыз. Бул үчүн бул жактагы номерлердин бирөөсүнө чалып, каттоодон өтүңүз. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Я бы хотел записаться на прием. Простите, что бы вы хотели? СНИЛС получить. На пятницу запись. На пятницу, да? Да, записываемся. Каттоодон өткөн соң Сухаревский метрого барып, үчүнчү выходдон чыгып, 10-15 минута жөө баскандан кийин Васнецова переулок 3кө барып, пенсионный отделге кириңиз. Сизди кабыл алган адиске паспорт, регистрация, миграционный карта, перевод паспортуңузду берсеңиз, ал адис керектүү документтерди толтурган соң кол коюп бересиз. Анан ал адис сизге А4 үлгүсүндөгү печать басылган СНИЛСты колуңузга карматат. Айта кетчү нерсе, мурдагыдай СНИЛС жашыл түстө болбой, ушундай болуп калыптыр.